Туғандар, бүгін 19 март 2025 жыл өзгөн жергесінде Жалпақташ айлы өкметінде мына ушул жануар сатууга коюлуп атат. Буюрса аттын сындысы, аттын мыктысы чыгат. Видеону аяғына чейин чогуу болуп назар салып туруңуздар. Мына ушундай жеңил желпи сынакы сындуу ат сатууга коюлуп атат. Эсен бир катар маалымат алабыз. Ар бир жаткан агалар, бир туугандар кол эретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Четинен мына ушул жануардын маалыматын алабыз. Жакшы жылкы издеп жүргөндөр назар салып туруңуздар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Бажигит. Машалла. Жакшы Кудайга шүкүр. Соң жакшы. Жакшы, алхамдулилlah, машалла. Бүгүн аттын сындысы чыкты экен да. Кудай кааласа. Аттын сындысы, күчтүсү. Күчтүсү. Ат боюнча маалымат берели. Аттын жашы канча болду? Ат боюнча маалымат жашы Кудай кааласа мына жазга 5 асый. Жазга 5 асый болду. 5 асый. Машалла. Пародачы? Парода таза кара байыр. Өзү кыргыз жылкыдан. Кыргыз жылкы. Машалла. Өзүбүздүн бээлердин балдарынан. Кол бала эле. Кол бала. Кулунан өзүбүз өстүргөнбүз. Кулунан эле ушу бир кол. Ооба. Туулгандан бери бир колдо жүрөт, өзүбүздүн колдо. Машалла. Бою канча чыгып калат? Боюн точно өлчөдүк, Бажигит. Точно өлчөнбөдү. Примерно 1.60-тын тегереги. 1.60-тын тегереги. Ооба. Плюс минус бар, бирек нарык бера. Плюс минус болушу мүмкүн. Анан эме сыны жакшы экен. Улагына гаранта. Улагына гаранта. Улагына жооп. Машалла. Үйрүгө ошо мурда жылы чаптырмагылы 1-2 бээ койгон. Ошо азыр тайлары бар. Тайлары бар. 2 бээнден түшкөн тайы бар. Улакка аламанга чабылып жүрөт. Аламанга ооба. Өзүм чабылтам, анан насип кылып күчтүрөөк полбонго колуна тийип калса жүгүрө тургандай жаныбар өзү. Машалла. 3 жылдан бери кубазык болуп атат. 3 жылдан бери кубазык атат. Көккө койду эле 3 жылдан бери. Машалла. Жаныбар ушундай токтотунчу. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугуна жооп. Путукал таза. Жеп ичкенине жооп. Келе башын көрүңүздөр. Эми сыны өзүнүн кыргыз жылкы көрөсүздөр. Көкүрөктөрүн, казыктарын, чактарын көрсөйүн. Уа деген жок, а? Жок, андай нерсе жок. Улакта мындай тебеленген жерлери бар экен, эми улакта быйыл улакта тебеленген. Улакта жүргөн ат тебеленет. Анан бекиндей уа андай нерсе жок. Арканкы сорларында көрүңүздөр, сорусу дагы экиге бөлүнүп ажырап калыптыр, машалла. Багысын да келтирип калыптыр. Жаныбарды. Бул неме да, Бажигит. Мырзалиев Алмаз деген начальник чалып жүргөн күрөң аттын прямой баласы. Күрөң аттын прямой баласы. Ооба. Бунун атасы 27-28 асый болуп былтыр мурда жылы өлдү деп атышкан. Ошонун прямой баласы. Линиясы бар мындай. Линиясы бар. Машалла. Бунун акасы деле, укасы деле Өзбекстанга, нарак-беракка жакшы пулдарга сатылып жүргөн аттар. Багы күрөң аттын балдары, ушу прямой баласы. Күрөң аттын прямой баласы ошон. Машалла. Ушундай сыны дагы өзү дагы өзгөчө да жаныбар. Машалла. Жаныбарды. Аны көрөсүздөр. Анан багы 5-5ке деле мындай 5-5ке деле чабып жүрөм дедиңиз, а? Эми 5-5 ошо мына айылдар аралыгында чабылып жүрөт. Негизи жакшы. Негизи жакшы 5-5ке. Тайгазанга барып токтойт. 5-5ке деле эми кичине үйрөтүп неме кылып алса, эми ба немесин жаман жагын көрбөйт. Негизи кыргыз жылкы жаныбар. өжөр болот го. Ооба. Кайтпас, тайманбас болот. Анан мына жоонугу өзүнө да көчмөр экен. Ошол жогору өттүрүп, мына ылдыйга узатып коюнчу, бир көрөлүчү жаныбарды. Машалла. Негизи ушундай да жеңил дагы кыргыз жылкычы өжөр, кайтпас, тайманбас болот да. Машалла, мына келатканы караңыздар мына. Чатка жаныбар. Машалла. Сыны башка. Жүркашы дагы жеңил мына, машалла. Жаныбарды көрөсүздөр. Келатканы караңыздар. Көкүрөктөр да кеңири. Тарбиясы жагынан келди, ака? Тарбиясы жагынан келген. Тарбиясы бүт жагынан бар, Кудай кааласа. Бурундарында алган адам күйбөйт. Мына машалла. Бурундары гидравлика да деле экен мына. Машалла. Сыны жакшы. Озу деле жеңил. Жеңил. 5-6 класста окуган балдар деле минип чабып нарак-берак кыла берсе болот. Машалла. Ошо айылда деле өзүмдүн үпелерим деле минип
чабып жүрүшөт улактачы. Улакты чабып жүрөт. Ооба. Жаш балдарды үйрөтө турган ат да кыскасы. Буну алган адам үйрөтөм деп убара болбой эле коюш керек. Даяр. Даяр Кудай кааласа. Негизи даяр экен. Өзүңүздөр да көрүп атасыздар, сыны, формасы жайында экен. Жаныбардын баасын канча коебуз ака? Эми баасын $10.000 деп атам. $10.000. Ооба. Кем болот? Кем болот Кудай кааласа. Эми алам деп кызыккандар болсо, түшүп беребиз. Түшүп беребиз дейт. Негизи линиясы бар экен, көрүп атасыздар. Ооба, линиясы бар. Кыргыз жылкы, көчмөр, жоон, жолпу, формасы, сыны жайында экен. Анан улакка уже үйрөтүп коюптур, улагы гаранжа дейт. Аламанга, анан беш-бешке дагы мындай айылдар аралык чабылып жүрөт дейт. Сыны, формасы жайында. Жакшы. Сыны жакшы. Жакшы, содаңыз берсин. Ушундай сынды ат чыгып атат ондар. Каналга каттап лайктан басып коюңуздар. Бүгүн Жалпакташта мына ушул аттуу маалымат берген аракет кылдык. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.